Каравандан Жаныш балбан барбы? Машинага жөнөсүңөр. Каравандан машинага жөнөйбүз. Караван Канат кимдики? Эламан балбан. Эламан балбан машинаны айландырып, жогору баратып айдайбыз. Эламандын атын бошотуп бергиле, Эламандын. Эламандын атын бошотуп беребиз бүркүт менен. Эламан палбан түбүндөгү минген ат бүркүт менен тагаларынын атынан бир топозго салым салып атыр. Жогору каратып аттын башын бошотобуз. Эламан палбан, элди аралатпайбыз. Элди аралатпастан өзүң урасың, Эламан. Эламан, уруп таштай бересиң. Эламан палбан, уруп таштай бересиң. Машинага жакындатпай ур. Нарырака урасың, нарырака, Эламан. Нарырака урасың, Эламан. Аттын алдына көлдөнөң турбаңарсың, атеке. Урасың, Эламан. Ур, Эламан. Мамбет абекебиздин баласы Самарбектин Бүркүт деген аты менен Көк таш Еламан балбан топозго салым салып койду. Элемдин тагалары топозго салым салып койду. Еламанга топоз беребиз. Дагы топоз кайталанат. Эралынын тагаларынын атынан дагы бир топоз. Бүгүн ушул ак куш менен бүркүттү айландырып, бүркүттө бир салым болду, а? Аха. Бул 110 миңге салып берди. Бүркүт. Бүркүт кечээ да бир салым болгон, бүгүн да бир салым болду, а? Эми мындай жыйында бир жолу салым болушам өтө чоң иш, а? Азаматсыңар. Азаматсыңар. Куттуктайбыз, балбандар. Ооматыңарды берсин.